Жашылар, же күндүлүү көрүүчүлөр, менин подписчиктерим, Австрийский Алтай Z2 телеграм-каналда. Мен Озодо силерге айткан болгом, обычная жизнь австрийца деп ондай проект эдерс, кандай улус мында Австрияда жатып турган. Көрөрмендерге мындай панорама берейин. Бул мындай микрорайон болор, обыкновенный 21-чи бицирк. Же ол севера восток Венаның. Вот неси кайхамчылуу десе билерби. Ондай мен айткан болгом красочный, престижный, дорогой паштапкы бицирк эмес. Это примерно как Москвада Кремльдин жанында не эң баалууне. А мында десе соолумбу теремне ушкуш ондай жерине айландыра не Австрияны не. И анан көрөрб мындай десе чедендегилигине көп улус жатлаглап турат, улус карагылабасын деп не. Оно неси соолу мен көрүп калам десе билерби. Мында же биз жаттыран микрорайондо не Венада улус десе жаан многоэтажкалар жатлаглап турат не, жетен жылдарда жетен бир жубунун кийининен эле уже тутулуп калган жаан ондой туралар не. Көрөр бул десе мен эсерге көрсөйүн болонду мен сабарым булалганда 9 этаж 15 этаж туралар не. Вот ондай высоткалар как Нью-Йоркта чылат, мындай жаан загруженный жок не. Эмди гражданский домостроение мында десе кошто ондай комбинируется не, бул мындай деген туралар эле. Оно мала мега мындай жарап турат не, эмне үчүн десе мен Нью-Йоркта бир эмес жаткан болгом, мында десе ол улустың ондай берерби метро постоянное завывание сирен, постоянно тагандай табыш рэп ойноглап жаткан не. Онон десе улус жантайын таганда аркыдалап жаткан наркотикталантыран ондай гнет жок не. А мында десе ар бүткөн жанында не агачтар жанында анан жакшы жатарга билерби. Ондай эмне жок не, бул менин велосипедим менин жанымда көрөр. Вот мен ары бери аны эле салып турам. Вот эмне үчүн десе бензинге экономия и боюмга да суатка керектүү не. Вот анан десе менин жүрүмүм оңдолуп калган, осогудей эмес, все жакшы. Экзаменди менин ижин түрүм табыштыр ийем деп эмне үчүн десе мен айтпам. Баш күн мен вернее кече мен табыштырем экзаменди. 3 күндүн туркунда ал результаттарды айтыр керек не. Ие табыштырген, ондо балдарды набрал, ие табыштырылбаган балдар не набрал деп не. Ондо 2 вариант болор ар кылуу не. Вот, подписываться этигер, мен силерге мында көрүп үйүлүшкөн эми мактылап туруп көрсөтөрү. Великтүрлүгүнө кушту көп великтүрлүгүнө мактылап туруп астырат. Вот. Обыкновенная жизнь австрийцев, да и проект болор, не паса соолун бир чын айтерге саналган билерби. Мында десе бирөөбөн мени сураган болгон не, сенің десе дөрөл жериңден жанар күйүнүң барбы жокпу деп не, аны немецкий тилде айтса хайматзух деге деп не. Вот у тебя есть такое прямо желание родины деп не, нет деп жатырмын. Качан төрөлдү албатынан айыры эмне, мында нужно сегрегировать не, дифференцировать эки понятияны. Бир жерде десе государство не российское, а бир жерде десе төрөл жер деген не, Алтай деген не. Мында десе Алтайды улустан плала не, улуста төрөл жок болгон не. Эмне үчүн ал жанасыла быдалашылап голосовать так учат не, а анан ары не жок не. Албатынын кааманы не, ул государствого не бар. Органы власти албатыны туруш албатыны үйүнүн угар не, ул эмесе Алтай кишини жанга тургусар, замдары өзү Алтай улус болор деп не. Ондай эмнени айтпайт анда Махрахордин көрөрбү, ондай электробайкты көрдүбү? Вот и байк деген не. Вот ондай соолум жер болор жакшы. Вот бул мындай спокойный тихий микрорайон. Конечно, каржылы городто десе боюнун нелери бар не, жаман улустар болуп туран жер деп не айтса не, орустап айтса не, анда геттога дүйнө не, Венада ондай жерлер баса бар не. Же ого көрө мында көп ондай жакшы жерлер. Ошон үчүн мен десе
обвыкся уже, привык, и обустроился. Жакшы жүрүгөр, жаңсы барылды, мынайты үйрөдүгөр.